Биз миллион сабыз болду деген мени. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен тургундардын жолугушуусу бир катар нааразычылыктар менен коштолду. Айыл тургундары чек ара маселелери бүгүнкү күнгө чейин чечилбей жатат жана бийликте отургандар аракет көрбөй жатат деген сөздөрдү айтышты. Мындай учурда тиешелүү кызматкерлер иштен кетсин деген пикирлерин да билдиришти. Ушул уят нерсе де, ушул бийликтин адамы болушу, бул бийликтин кулу бул адам эмес бул. Айтып барыңдар ушинтип. Ошондой бир мүнөт кармагандар бийликте. Бийликке коюлган буга чейинки талаптардан майнап чыкпагандыктан жергиликтүү тургундар ошол эле талаптар боюнча жолугушууда сөз кылышты. СССР убагында кыргыз тарап пайдаланып келген аймактарды бүгүнкү күндө Өзбекстандын чек арачылары кайтарып турганына жергиликтүү тургундар нааразы болушууда. Анткени Баткен районунун Таян айылынын тургундары мал жандыктарын жайыттарга чыгара албай, айыл ичинде багып калышкан. Жайлоого чыга албай калды. Ошо жайлоого малдарын чыгарды, мына солдаттар айдап түштү, бирини залогко алдык дешти. Мана азыр биздин мал төлкө мына жерде эле калды. Эч кайга берди, уже турпагын чыгарып бүттү. Мынанын тез аранын ичинде чечип бербесеңиздер болбойт. Мындан сырткары Таян айылы Өзбекстандын Сок району менен чектешкен жеринде өзбек чек арачыларынын өткөрмө посту жайгашкан. Жыл сайын Таян айылы тарапка жылып отуруп, азыркы учурда 5 чакырым Кыргызстандын аймагына кирип келишти. Мындай кадам менен жакынкы күндөрү кошуна өлкөнүн чек арачылары айылга кирет деген кооптонууларын билдиришүүдө. 5 километр биздин элде турган Али деген аксакалдын тамы болгон кыргыздын. Ошол тамда турган 26 жылда 5 километрге жетип, азыр кыргыздын чегиге жетип кыргыздын үйлөрүгө жакын жетип алып посту куруп койду азыр. Мындай боло берсе дагы 10 жылда биздин айылдын жарымыга барбагыдай булар. Жогорудагы чек ара маселелери азыркы учурда эки тараптуу такталыптыр. Баткен райондук жерге жайгаштыруу жана укуктарды каттоо башкармалыгынын башчысы Алишер Эргешевдин айтымында өзбек чек арачыларынын өткөрмө посту жайгашкан жер 1955 жылдагы карта боюнча Өзбекстандын чек арасы болуп эсептелет дейт. Мага берген карта менен чалбайм мен дагы айтам. Ошол биздеби, олордобу? Олордо. Азыр сиз айтып аткан асфальттан бер жагы мен дагы сиздей эле жүргөм. Ошол жерде бир үй турганда мына жерден бияк Кыргызстан экен да. Кыргыздын үйү. Мен дагы 2008 жылы келген болсом 2008 жылы Таян Оозуга келип калганда көрүп эме кылтам. Муну мен ойлоп таап өзүм сиздин деди. Жок, бул картада биздики эмес. Сиздер биздики эмес. Айылдыктардын дагы бир талабы чек арадан өткөн учурда кошуналардын ар кандай текшерүүлөрү түйшүккө салып келет. Район менен байланыштырган жол Сок районунан өткөндүктөн өткөрмө пункттардан айрым учурда өтө албай калышат. Анткени эрте менен жабык болуп калат экен. Манау таможня болсо каалаганыдай. Ага суббота күнү убакыт ачабыз дейт, барсаң саат 7 өтөсүң дейт. Биздин саат 7 болсо биздики 6 болду дейт. Яна бир саат турасылар дейт. Ушул немелерди ан бир жакшы сүйлөшүп эметиңиздер. Элде кыйнай берген жакшы эмес. Манау жолду же тегиздешип беришпеди. Биздин элдер кыйналып атат деп туруп, биз эртерээк аштырганга аракет кылып жолугушуу болуп протокол түзүлгөн эмес, бирок саат базар күнү 6:00 ачылат. Муну бардыгыңыздар билесиздер. Жок, башка күнү эм ачылсын да. Муну көзөмөлдөйбүз. Биз бул менен келишимге барганбыз. Саат 6:00 ачасыңар деп. Бийлик өкүлдөрү менен жергиликтүү тургундардын жолугушуусу айылдыктарды канааттандырган жок. Ошол себептүү бул жолу да Таян айылынын тургундары өз талаптарын жолдошту. Мында алар анклавда жайгашкан Өзбекстандын Сок районунун тургундары Өзбекстанга кирүүсү үчүн достук чек ара постунан өткөрүү жана Өзбекстан менен чек араны тез арада тактап тосууну талап кылышты. Сок районуну ошол талапка жооп берген достук бекетинен киргизүү талабы. Анан ошол чек араны тактап туруп зым тартып берүүсүн талап кылабыз. Себеп дегенде анча мынча жерлерде биздин жарандардагы атып салган учурлардагы болуп атат. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү. Баягы чызылган жер.